Қарыздардың тарафыдан üçüncüsü, қарыздардың тарафыдан üçüncü тарaf беріп қояды. Екінші тарaf беріп қояды өзінің тарафынан. Сен қарызсың, бірақ сен емес, сенің тарафынан біреу досың, жақының, туғаның төлеп қояды. Бұл да төлеудің бір жолы. Көбінше азыр мынау камактарда, магазиндерде, дүкендерде елдер қарыз алса, башқа білбеген адамдар келіп тұрып, төлеп кетіп қалады. Бұл да қарыздың жауының бір түрі. Егер де тиги адам өзінің тарафтан тиги буйрбастары өзінің тарафтан бары берген болса, анын тарафыдан бұл не болады? Жакшылык болады. Жакшылык, табарру, ихсан болады. Егер сен төлеп койду айткан болса, қарыз алган адам, қарыздар адам, анда тигиге қарыз болып қалады кайра. Тиги төлөгөндөн кийин бул кайра тигиге эмне кылат? Кайтарып бериш керек болуп калат. Түшүнүңөрбү? Бул бирөө үчүнчү, экинчи тарап төлөгөн учурда ал өзүнүн тарафтан кылса анын жакшылыгы, ихсаны соо иш кылып атат. Эгер де буйрган болсо, анда ал карыз болуп калат, тиги төлөп коет, сен карызыңды алып кетесиң, кайра бул адам тигиге карызын төлөп берет. Мираскорлук менен деле карыз төлөнүп калат балдар. Бул мисалы атасы баласына карыз берди. Ушундай болот. Атасы баласына карыз берди, баласы атасына карыздар болуп калды. Кийин ата каза болуп калды. Ата каза болуп калды. Эми карыз берейин десе, ата каза болуп калган, башка эч ким жок мираскору. Бул эмне өзүнүн акчасы да. Кайра эле мирастан буга тийиш керек эле. Ошон үчүн бул менен да карыз ада болуп кете берет. Түшүнүңөрбү? Себеби мирастан бала атасынын мирасын алат да, атага карыз берген чакта эле ал акча буга келет. Бул өзү мираскор. Башка эч ким жок. Ошон үчүн варасат негизинде эле бул кутулуп кала берет. Атасынын карыз алды баласы, атасыга төлөй элек бала ата каза болуп кетти. Эми ал мираска калып атат акча, кайра эле акча өзүнө келет. Ошон үчүн шариятта бул менен дагы не болду? Кутулду деп айтылат. Карыздан кутулду деп айтылат.